Ассалому алейкум, туугандар! Ушул видео аябай талкуу алынып кетти ТикТокто. Көп адамдар жазып атат: «Дождевикти алганча барбайт белең, албай иштебейт белең?» — депчи. Анан дождевикти албай калганыбыз биз түшүндүк, туугандар. Ооба, рахмат айтканыңыздарга. Анан алган жерибиз жок. Ушул видеодон канча адам көрсө, ошончо адам пайда алат. Англияга ушул дождевигимди алганча барайын, өтүгүмдү алганча барайын деп биз себепкер болот турбуз да, иншалла. Ошо талкууга аябай алынып кетти. Ошол жерде улантып айтып койсом болмок экен: ошол дождевигиңиздерди алганча келиңиздер, ушундай сууда иштеп каласыздар деген сөз кошулбай калыптыр да. Ошол сиздер дагы карап, өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди айтыңыздар. Жакшылык каалап гана биз жүктөп койгонбуз. Эми ар кимдин ар өзүнүн пикири болот экен. Ошол, туугандар, блогер деген өзү кандай жагдай болсо, ошону жакшынай бир түшүндүрүп көрсөтүп бергени ошол туура. Болгону ошол кийинки сөздөрү меники кошулбай калыптыр, кечирим сурайм, туугандар. Тынч болуңуздар. Англияга келсеңиздер, дождевикти алганча келиңиздер, өтүгүңүздөрдү алганча келиңиздер. Ошол анан кыймылга жакшы болушуңуздар керек. Эгер кыймыл аз болсо, иштей албай кыйналып каласыздар. Ал үчүн 1-2 ай калганда кичине көнүгүүлөрдү жасап, денени мындай көндүрүп, анан келсеңиздер жакшы болот. Тынч болуңуздар, туугандар. Ассаламу алейкум.